Assalomu alaykum agayın. Bugün mana Qadrbek Mirza sizin iş bölmеңizге kelip tanışıp atабыз. Konkurska bir iş-çara jarayalapsыңар. Oşonun izi menen kelip kaldık. Bayağı Kırgızda söz var. Jitken okto, atkan okto at degende. Men burada gelmektemin uşul ana siz menen tanışıp atkanıma kursantmын. Siz özü bu mekemeňiz kaçan uyuşturulgan, emне maksatda oşo başынан içine okurmandı, görөрmanдарыбызга tarjımalını айтып берсеңиz. Рахмат. Менин аты жөнүм Букуев Кадырбек Жумабекович. Биздин мекеменин аты Кыргыз Республикасынын депозиттерди коргоо боюнча агенттиги деп аталат. Бул мекеменин аты айтып тургандай, биз банктардагы депозиттерди коргоо боюнча иштер жүргүзөбүз. İşimizde şu depozitlerdi korgоо boyunca mizan var. Ошонун негизинде жүргүзөбүз. Бул мизан кабыл алынып, анан биздин агенттиктин түзүлгөнүнө быйыл 15 жыл болду. 15 жыл болду. 2008-жылы түзүлгөн. Негизи бул система депозиттерди коргоо боюнча система эл аралык тажрыйбада көп жылдан бери, 100 жылдан ашын банктар ошондон бери көп кылымдан бери келатат. İştep келатат. Бул Америкада, Европада ушундай система баштап иштелген. Анан биздин банк системасына, биздин финансы системасына ушу 90-жылы, 2000 жылдардын башында эле бизде улуттук банк өкмөт ойлонуп иш жүргүзүп, анан ошо 2008-жылы ушу агенттик түзүлдү. Ошон 2008 жылдан бери биздин агенттик иштеп келе жатат. Sözünüz karalcı mı? Özünüz bank tarmağında kayсы жылдан beri işteysiniz? Мен Кыргызстандын банк системасында 30 жылдан ашык иштеп келе жатам. Мен улуттук банкта иштегем, көп коммерциялык банктарда иштедик. Биздин иш ушу коммерциялык банктардын иши менен тыгыз. Алардагы çoğultan depozitlerin var, biz koruyuyoruz. Yani şu sizlerin jarayalardan ulan biz Qadrbek Mirza kızıp kaldığında bunlar көп жылдан beri bizde bunday bazar bardak sistema deyim de bizde. Rınoktun tak kapitalizm emez. Anan көп kişiler akçasından kuydu, banka salıp şu çırdaş жүргөнүн көрөбүz ilgertenlerçi. Anan banka işeniş жоголгон bir mezgillerde. Anan sizlerin şu жаңы жаш мекеме деп ойлойм, 10 жыл, 13 жыл, 15 жыл болуп бараттыр. Эми азыр кандай болуп калды ушу деңгээлиңер, ушу таржымалдан бери келгенде азыр ишенич кандай болду элдин банкка? Эми Кыргызстан тарыхында союз тарап атканда ошондой мезгил болгон. Элдер мурунку союздун убагындагы рубль менен банктарга салган акчалары күйбөдү көп киши. Андан кийин биздин эми өзүнчө улуттук банк түзүлүп, улуттук валютабыз сом киргенден кийин андай кыйынчылыктар деле болбой калды. Элдин баары азыр банктарга ишеними жакшы эле. Себеби ошол эгемендүүлүк алгандан кийин биз өзүбүздүн улуттук банк көп мыйзамдарды иштеп чыкты. Банктардын иштерин катуу көзөмөлдөйт азыркы күнгө чейин. Ушул биз эгемендүү болгондон бери Кыргызстан бир банкрот болгон банк болду, бул Манас банк. Манас банк 2010-жылдары болгон. Андан бери 13 жыл болду, андан бери банктар банкротто болгон жок. Жакын арада болот деген шарттар деле жок андайчы. Анткени биздин банктар ушу эгемендүүлүк болгондон бери жакшы иштеп келе жатат. Анын себеби биздин мыйзамдар жакшы иштеп чыккан, эл аралык тажрыйбанын баарын эске алынып, андан кийин ушул көп жылдан бери биздин банктарда жакшы банкирлер дагы тарбияланып чыгышты да. Менин оюмча ошол себептер да. Андан башка дагы эң негизги себеп бул элдин дагы финансылык сабаттуулугу жакшы болуп калды. Ошондо да. Азыр өзүңүздөр байкагандай
мектепте окуп жаткан окуучулардан өйдө акча санаган түшүнүп калды. Түшүнүп калышты. Бизнес кылганды үйрөнүп калышты. Бизде азыр экономикадагы аябай өнүгүп атпайбы, күнүгө кабарлардан көрүп атабыз. Ал бул деген ошо финансылык сабаттуулугу көтөрүлдү да, анын ичинде банктарга болгон ишенимдүүлүк да жакшы. Элдин баары банктан десе кредит жөндөп кредит алганды, жүрөгү түшүп калганда кредитти кандай алып иштетип, кандай алып процентин кайта кайтарып бериш керек, ошонун баарын түшүнүп калышты. Анан банк десе элдер кредитти ойлошот, банк деген негизи бирөөгө кредит бериш үчүн акча каражат керек да. Банк ачып аткан адамдар өзүнүн капиталын алып келет, андан башка банк деген элден акча жыйнайт, акча чогултуп жыйнайт. Элдер болсо өзүнүн ошо чогулткан каражаттарын негизи өзүңүз билесиз, сандыкка кармашат, жастыктын астына кармашат, төшөктөрдүн арасына салып, койлор баштарга салат айласы кеткенде ысырапчылык деп атпайбызбы? Элде акча көп, көп. Анан банктарда сактап жүрүшөт, жакшы эле. Анан азыркы күндө банктарда акча салаарда элдер суроо беришет, ошо кайсы банкка салабыз, анан коопсуздугу кандай, эртең жабылып калбайбы, кайтарып келеби, акчабызды кайтарып ала алабызбы деп ушундай суроолор беришет. Андай кыжаалат боло турганга себептер жок. Жана мен башка айтып келгендей, азыркы күндө 23 коммерциялык банк иштейт Кыргызстанда. Аны улуттук банк көзөмөлдөйт. Андан башка микрофинансылык компаниялар, кредиттик союздар, өзүңүздөр көрүп атасыздар, шаардын ичинде деле Бишкекте ар бир бурчта көбөйдү. Элдин дагы эмеси бар, тандоосу бар. Эл негизи ошо депозицияларда проценттин ченемге карашат. Кимдики көбүрөөк болсо ошо салыш керек деп ойлойт. Анан коммерциялык банктар деле рекламалар берип атышат. Азыркы күндө эң көп процент бул 16% болуп атат. Ошого карап депозиттерин алып салышат. Ушу сөзүңүзгө ыраазымын. Ушул жерден жана мен башынан айтканым, ушул көп убагында мен билгенде журналисттик иликтөөлөрдө болгон, банктарга акчасын жедиргендеги кишилер болгон. Ушуну билем да. Азыр мен сурайын дегеним, мына айыл жердегилер. Сиз айткандай жазыга катып, каяка жумшагын билбей, үй алайын сага жетпейт, ортодо акчалар бар да. Мына ошого сиздерге кайрылып, азыр ушу кайсы банктер тандоо болуп калганы жакшы экен. Жана бул эми депозит деген ошо салган акчасынын туумун, жанагы пайдасын үстөмүн алып турат деген сөз да, туурабы? Кыргызча айтканда. Ооба. Акча каражат болгондон кийин ар бир адам ойлойт да. Ооба. Пландаштырат, чогултушат. Эмне кылсам дейт. Чогултушат, баламдын окуусуна төлөйм дейт, эртең мал сала алам дейт. Болбосо азыр мына күз болду, жыйын теримине сактап койгон акчалар болот, же болбосо жазгы айдоого, жазгага даярданышып акчаларды топтошот. Анан ошо топтолгон акчаны кайда сакташ керек, мен айтып кетерим. Ушул маселе. Бул дайыма эле айтып жүрөбүз, бул банктарда сактаган адамдарга тынчыраак да. Биринчи себеби бул жөн эле сакталбайт, банктардан ошо жана үстүндө пайдасын көрөт. Пайда чүк турат да, проценттер чүк турат эсептелинчи. Ошол жагы жакшы. Анан банктарда сактаган жакшы жагы, банктарда ошондой улуттук банк тарабынан коюлган талаптар боюнча акча сактоочу жайлар бар, атайын салынган. Ал жерден эч ким алып бурдап да кете албайт. Анан банктарда мындай тартип бар. Ал акчаны бир эле адам кабыл алып, бир эле адам карап отурбайт. Аны ал жерде көзөмөл системасы бар. Коопсуздугу бар. Коопсуздугу бар. Аны банктарда байкап жүрөсүздөр, кассага барганда кассир алып коюп эле салып койбойт, анын үстүнөн контролдогон адамдар бар, аны контролдоп турат. Ошон үчүн банктар ишенимдүү да, акча сактаганга. Анан жанагы экинчи банктар эмне үчүн сакташ керек, үстүнө процент түшүп турат. Ошонусу жакшы,
эме үйгө жөн эле кармап сандыктар же жастыктын астына кармап турган. Ушул жерде бир кошумчалап, мына айыл жериндегилер көп кызыгат да, сурайт да. Эң башкысы сиздердин мекеме бар да, коопсуздугун сактап бере турган. Ошол акчага гарант боло турган. Эртең жанагыдай коргой турган уюм болуп атпайсыңарбы силер? Ооба. Көп адамдар ойлойт, эми бир себептер менен эртең ошо акча салган банкыбыз жабылып калса эмне кылабыз депчи. Биздин агенттик ошо мыйзам боюнча эгер ошол банк кандайдыр бир себеп менен банкрот болуп жабылып калчу болсо, биз ушул адамдардын ошол банкка салган 1 миллион сомго чейинки каражатын 30 күндүн ичинде төлөп беребиз. Силер өзүңөрдүн шотуңардан, өзүңөрдүн эсебиңерден төлөп бересиз. Ооба, bizde биздин түзүлгөнүбүз 15 жыл болду. 15 жылдан бери биздин шотубузда 5,5 миллиард сом бар. Ошондой үчүн келип калса төлөп бергенге. Ошон үчүн элдерге дагы айтып кетерим, ушу сарсанаа болбой, болуңуздар, ошо бул ушундай кепилдик күчөтүп коет, бул ушул кепилдикке алабыз да, эгерде банк жабылып калчу болсо, биз 30 күндүн ичинде төлөп беребиз. Аны жанагы 1 миллион сомго чейин сот болуп, соттошуп, күтүп кереги жок болот да. Мен тамак ширетинде айтып коечу, үйгө катып эле давлениеңер көтөрүлө, күндө санай бербеушү. Банкка салгыла деш керек да, кыргызча айтканда. Жакшы экен. Эми айта кетчү нерсе, биздин эл жана мен ортодо айтып кетпедимби, бизнес кылганды үйрөнүп алышты депчи. Банкка салганда эң көп процент 16 болуп атат. Эгер бизнес кылганды үйрөнүп алгандар мал сатып алып коюшат, же болбосо башка нерсени алып кайта сатышат, же болбосо бирдемени өндүрүп табышат. Ошону эсептеп көрүшөт да. Эгер банктагы процент азыраак болсо, бизнес кылайын деп көпчүлүгү бизнес кылып жүрүшөт. Эми статистикалык жагынан айта кетейин, азыркы күндө банктардагы чогулган депозиттердин суммасы 419 миллиард сом болду. Бул аябай жакшы көрсөткүч. Рекорддук деңгээлге чыгып тур, Ооба, бул ай сайын көбөйүп атат. Бунун көбөйүп аткан себеби бул жылдын башына караганда бир 23%ке көбөйдү. 23%ке көбөйдү. Көбөйгөнүн себеби быйыл ошо быйылкы июнь айына чейин жана биз компенсация төлөп беребиз деп атпайлыбы? Ошол кокустук болсо 200 миң эле сом болчу. Азыр мен айтып атпайм 1 миллионго чейин төлөп беребиз депчи. Анан ошо өкмөт тарабынан, президенттин аппараты тарабынан, анан улуттук банк макулдашылып, ошо сунушталып, жогорку кеңеште депутаттар колдоп берип, ошол 200 миң сомду июнь айынан баштап 1 миллион сом болду да. Бул 5 эсе көбөйдү да, кепилдикчи. 5 эсе көбөйүп, анан элдердин дагы ишеними артып, ошо элдер дагы банктарга акчаларын көбүрөөк сала башташты да. Ошо 419 миллиард деген аябай көп сумма. Бул жанагы мамлекеттин кички дүң продукциясы 900 миллиардтай биздики Кыргызстандыкычы. Анан бул 419 миллиард деген аябай көп сумма да. Биздин оюбузча эми жакын арада мен айтып келатам, айттым го, ошо ай сайын көбөйүп атат деп. Биздин прогноз боюнча дагы ай сайын дагы көбөйө берет бул суммачы. Элдин колунда акча көп. Анын үстүнө айлыктар көбөйүп калдасың, маяда. Эң негизгиси ошо финансылык банк системасына эл тарабынан ишеним жакшы. Кут болсун дейли. Анан баягы өзүбүздүн сиздин дагы айта турган сөздөрүңүз барбы ушу банк боюнча дагы? Биз элге банктардын кардарларына айтып кетчү нерсе, бул банктарга акчаңыздарды сала бериңиздер. Банктар туруктуу иштеп жатышат. Жана биздин региондордо дагы банктардын сактык кассалары бар. Ал жерде дагы немелер бар. Маалымат такчалары бар. Ошол жерде ар бир банктын финансылык отчеттору илинип турат. Ошо аны айтып атканым, элдер сурайт да, кайсы банкка салсак депчи, эмнени караш керек депчи. Ошол банктын ошо финансылык отчетторун караңыздар. Ошол жерде пайдасы менен кирешеси менен иштеп аткан банк бекен,
же болбосо чыгым менен иштеп аткан банк экен, ошону да эске алып депозиттерди салыш керек да. Анан новый банкка салгыла деп биз айта албайбыз. Реклама болуп кетет банктаргачы. Элдер өздөрү тандап алыш керек да. Ар бир банкта бар да ошондой билдирмелер, информациялык билдирмелер бар, акчалар бар. Ал тиги мыйзам боюнча, анан улуттук банктын талабы боюнча ошол жерге илип туруш керек. Ай сайын финансылык отчетторун илип турушат. Сабаттуулукка да жакшы да, ошону сөзгө ишенбей, ошол кагаз үстүндө караш керек, мыйзам чегинде. Лекциялар жөнүндө да айтып коесузбу? Лекциялар жөнүндө. Анан биз бул элдин финансылык сабаттуулугун анан маалымат алып туруш үчүн окуу жайларга барабыз, банктарга барып, анан мектептерге барып, ошо лекцияларды, окууларды өткөрүп турабыз. Ошол жерден. Муну бар жакшы экен. Үгүт насыят баягы кыргызча айтканда жүргүзөт экенсиздер ошо иш чараларды. Ооба, элге керек бул нерсе. Ал келсе болбойт да, мал түшүндүрүш керек ошо. Колдон келсе атаганат мектеп жашынан бери түшүндүрүп турса жакшы да балдарга. Ошондой студенттерге, балдарга, жаш буундар билсин. Бала бакчаларга менен да иштешибиз. Биз жакында ошо жыл сайын өткөрүп жүрөбүз. Сүрөт тартуу боюнча анан жана пластилинден ар кандай нерселерди жасашат. Жакшы, алар менен иштешет. Мына басма сөзгө дагы конкурс жарыялапсыңар, мына сынак деп аналар да жакшы экен. Эми биздин өзүбүздүн теманы да айта кетели. Мына сиздердин жаңы босооңорду аттап атабыз. Мына кыргыз тили, мамлекеттик тил жөнүндө өзүңүз кабарыңыз бар да, толук билесиз. Быйыл конституциялык мыйзам кабыл алынды. Ал мыйзамды кабыл албасак, мына Россия Федерациясынын тышкы иштер министри Лавров мырза бизге каршы реакция сөз сүйлөдү. Анан эми ал айта берсе көп, президент татыктуу жооп берди. Кечээ Россиядан келген делегацияны Казакстандан, тарыхта мен билген тарыхтан биринчи жолу да, казак президенти өз тилинде саламдашып жооп берип, ошо чогулушту, кездешүү чогулушун ушу казак тилинде өткөрсө, баягы старший браттар, баягы биздин браттар да, алар Россия деген биздин достук мамилебиз бар, партнерубуз дегенде кыргызча илгертен атабабыздын жолу менен. Ал абдан реакция болду аталар. Анан бизге да катуу ошондой болду. Бирок бизди өзүңүз көрүп атасыз. Эне тилдин акыбалы кыйын болуп, мына борбордо, айрыкча борбордо ушундай оор тармактар бар да. Мына сиздердин банк тармагы дагы ошол кыргыз тили жакшы колдонулбаган тармакка кирет. Анан сиздерде ушул акыбал кандай? Кыргыз тили мамлекеттик тил да. Биз мамлекеттик мекемебиз. Кыргыз тилинде иш жүргүзүүбүз керек. Биз аны эң жогору маани беребиз. Биздин коллективде биз иш чараларын кыргыз тилинде жүргүзүп атабыз. Биздин жетишкендигибиз, биздин депозит KG деген биздин агенттик. Иш кагаздардын баары сайтыбыз бар, кыргызчада жазалган. Иш кагаздарын кыргызча, кыргыз тилинде каттар келсе, ага да кыргызча жооп беребиз. Анан дагы жакшы жетишкендигибиз, биз быйыл ушу өзүбүздүн штатка профессионалдуу котормочу алганбыз. Бул жерден мынакей адис алганбыз. Айдар Олжобай отурат. Бул киши дагы азыр биздин нормативдик документтерибиздин баарын которуп атат. Көпчүлүгүн которуп койдук биз. Биз жогорку кеңеш менен, өкмөт менен, улуттук банк менен ошо кыргыз тилинде эле иш жүргүзүп жатабыз. Жакшы. Келечекте дагы жакшы биздин дагы пландарыбыз бар ошол кыргыз тили боюнча. Биз коллектив менен дагы кеңешип ошо иш чараларга кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча активдүү катышып жатабыз. Жакшы. Азыр Айдар дагы өзү да айтып берет. Эми Айдарды билем, мен атасы Сүйүндүк байке, белгилүү тилчи болгон, кыргыз тил деп күрөшүп өтүп кеткен киши бул киши. Ошонун баласы. Анан жакшы болуп ушул жерге келген. Бул татаал тармак биз билгенденчи. Шуну өзүңүздөй баягы кыргыз, мен көп жерге барсам баары кыргыз экен. 99% кыргыз. Кой деген киши жок, анын жолун тоскон киши жок. Өзүнчө эле биз
өзүбүз эле оруско өзүбүз эле барып орус тилинде эле башыбызды ноктолоп атабыз да. Андай кылмай эле туугандар деп атабыз. Мына балдарыбыз сүйлөбөй баратат, борбордо айрыкча деп. Анан Айдар кандай болуп атат иштериң? Биякта жалпы жөнүнөн айтканда Кадырбек Жомартович бул расмий маселелерди айта кетпеди. Бул иш жүзүндө бул ички маселелер бар да ар бир министрликте, ведомстволордо. Бул баса белгилей кетсек, банк тармагында мамлекеттик тил маселеси кыйла жакшы. Кыйла жакшы. Себебинде орус тилинде клиент ориентированность деген маселе бар эмеспи? Банк, коммерциялык банктар кардарга карайт. Кардар мамлекеттик тилде сүйлөйт. Кыргыз Республикасындагы жарандардын басымдуу көпчүлүгү кыргыз тилдүү. Демек мамлекеттик тилдин биякта орду салмактуу экени өзүнөн өзү түшүнүктүү. Аны жетекчиликте түшүнүп, анан бүгүнкү күндөгү биздин Кыргыз Республикасынын депозиттерди коргоо боюнча агенттигин баса белгилеп атап кетсем, бул жерде 99% кыргыз тилдүү кызматкерлер. Мисалы үчүн Кыргыз тест системасы сынагы барбы? Эгер бул мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамдын күчү бияка колдонулбайт. Бирок ага карабастан биздин кызматкерлер ошол Кыргыз тест системасы сынагына даярданып жатат. Анан мен ушул менин баамымда жогорку деңгээлдеги сертификаттарды ала турган кызматкерлер. Себебинде биздин кызматкерлердин кыргыз тилин билүү деңгээли, сүйлөй билүү, жаза билүү деңгээли өтө жогору. Жакшы экен. Ооба. Мына мындай кылалы. Азыр мына 3 айлык жарыяланбады. Кыргыз тили анан Айтматов деген. Айтматов ааламдык жазуучубуз 95 жашка жылдыгы белгиленет жакында. Ошол иш-чарага кандай мамиле жасап атасыздар? Ошол иш-чарага байланыштуу биз отчеттук маалымат бердик. Бул биздин мекемебизде жасалып жаткан иштер тууралуу. Андан тышкары ушул кыргыз тили жана Чыңгыз Айтматов ааламы 3 айлыктын алкагында бир жакшы иш-чара өткөрүү маселеси бар экен. Ошол багытта тиги Манас улуттук академиясындагы кыргыз филологиясынын кандидаты Жүрсүн Оразалиев менен азыр сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ошол тиги кыргыз тили жана Чыңгыз Айтматов ааламы туурасында ошо адабий чыгармаларга бир кең мындай аңгеме маек бир куруп берүү жөнүндө азыр кызматкерлерге баарына тапшырма берилди. Ар ким өз алдынча даярданып атат. Анан Жүрсүн айым менен өзүнчө иш жүргүзүп атабыз. Анан Кудай буйрса бул жерде жандуу бир аңгеме маек куралы деп атабыз. Жакшы, ошондой биргелешип иштери болсун, акчага көп болсун, эл байысын, мамлекеттик иштерди өткөрмөсүн деп көп жыл жүрдүк. Эми азыр кичине оожалык мына минуттер пайда болуп атат. Каралар менен күрөшүп жүрүп атат, коррупционерлер. Анан эми банкка акчабызды салсак, банк бизге акча берип турса эле ошо тилегибиз ошо жакшы болсун, иштери ийгиликтүү болсун дейт.